Ислам байке, розыгрышка эмне сыйлыктар коюлду? Салам алейкум, туугандар! Розыгрыш боюнча, розыгрышта биринчи местолоруна акчалуу сыйлыктар коюлду. Биринчи местолору 50 000 сомдон, туугандар, экинчи местолору 35 000 сомдон, үчүнчү местолору 20 000 сом, төртүнчү местолору бир телевизор 5000 сом, бешинчи местолору бир телевизор 3000 сом, алтынчы местолоруна бирден видеорегистратор. Ошондо получается, экономдон беш алты адам, комфорттон алты адам, общий 12 адам атат, туугандар. Общий 300 000 сомду ушундай кылып бөлүштүрдүк. Старт берилет 1-июндан баштап, 1-июндан баштап старт берилет, 20-июлга чейин, туугандар. Ар бир аткарган суммаңар эсептелет. Анан жанагы сел бонус, бир жумада 100 заказ аткарсаң, 4000 сом бизден деп Яндекс берип атпайбы, ал бонустар эсептелбейт, туугандар. Чисто бул жерде ак мээнет болуш керек, мээнетти баалай билишибиз керек. 50 000 сом биринчи местоларында, мындайча айтканда, средний зарплатаны алган кезек 2 айлык зарплатаны алып туруп койдук. Мен ойлойм, кичине болсо дагы силерге мотивация берип атабыз деп. Кызык.